Буга чейин бул жерде 75-чи орто мектеп лицейинин бир кабаттуу имараты бар болчу. Азыр анын ордуна 3 кабаттуу жаңы мектеп курулуп баштады. Учурда темир бетон каркасын жана пайдубалын орнотуу иштери жүрүп жатат. Жаңы окуу имараты 550 орунга ылайыкталган. 75-чи орто мектеп лицейинин эски имараты 60-жылдары курулган. Буга байланыштуу мектеп авариялык абалга келип, окуу жайдын жараксыздыгы тууралуу сейсмологиялык корутундусу да берилген. Эми анын ордуна курулуштун бардык нормаларына жана стандарттарына ылайык келген жаңы имарат тургузулат. Жанагы дренаж суу жакын 3 метрден суу чыкты. Суу жакын. Ошондон сыр исте бар экен. Өзү бир этаж балдарга тар болуп аткан экен. Бүт эскирип, бардык жағынан ескіриптір. Мұрынғы зданиялар 3 метр болса, бұл 3,60 потологы. Спорт залдарыбыз стандарт 12-24 болса, бұл мектебіміздеки 18-24. Жылдық жағынан жылы болады. Бұл кирпичтен тышқары еще 10 сантиметр базальт оңдап қат, ошымен утепление жүрет. Жылу, қоз, сапаттуу мектептерден болады. Куруучу компания аталган мектеп заманбап талаптарга ылайык курулуп жатканын ишендирди. Учурда куруудагы негизги өзгөрүүлөр шыптардын бийиктиги жана башка өлчөмдөрдүн көбөйүүсү болуп саналат. Бул жаңы стандарттын негизинде жасалууда. Ар бир бүткөрүлгөн иш мэриянын капиталдык курулуш башкармалыгы жана архитекторлор тарабынан каралып бекитилет. Мындан тышкары бардык курулуш материалдары эл аралык стандарттарга ылайык сапат сертификатына ээ. Арматураларыбыз, темирлерибиз бардыгы российский сертификаты менен. Бүт соединениямыздың бары тоже российский. Ар бир соединениямыздың азыр эле текшерип, ультразвук текшерилип, анан апалкаларды жабабыз. Андан биякта авторский надзор деген бар. Конструктор алар келип, көрүп, бары туура болгондо гана актыга кол коюп, разрешение на заливку бетона разрешение берет да. Жаңы 3 кабаттуу мектеп мурункусунан кыйла айырмаланат. Бардык жасалгалоо иштери заманбап нормаларга жана стандарттарга ылайык жүргүзүлөт. Жаңы окуу жайдын жалпы аянты 5607 чарчы метр. Долбоордун сметалык баасы 368 796 000 сомго бааланган. Ал эми объекттин курулушу республикалык бюджеттен каржыланат. Буюрса бул мектепти өз убагында тапшырганга аракеттен кылабыз. Сроктор боюнча жакында эле ашып баратабыз да керек болгондо учурунда. Азыр арматурны жумушта жүрүп атат, бетонну жумушта жүрүп атат, ширетүү жумуштарын кылып атабыз. Фундаменттер коюлду, подпорный стенкалар коюлду. Ушундай моменттер болуп атат. Жаңы стандарттар менен салынып атат. Мектептердин ичиндеги ачык, айнектери чоң-чоңураак, эски мектептерден айырмаланып ушундай болуп салынып атат азыр. Ошол эле учурда мектеп аленасына да көңүл бурулмакчы. Аймак жашылдандырылып, тосмолор орнотулат. Жолдор жана тротуарлар иретке келтирилет. Балдар үчүн спорт жана воркаут аянтчаларда курулат. Эң негизгиси жаңы газ отканасы да салынат. Мектептин ичинде азыркы заманбап технологияга ылайыкталган, аябай жакшы технология менен ошо актовый залдар башка мектептерден аябай эле өзгөчөлөнөт. Ал бул сапат жагынан дагы, анан куруу жагынан дагы, анан жанагы бардык көпчүлүк жакшы нерселерди камтыт. Например, актовый залды, спорт залды, библиотека дагы мындай азыркы заманбапка ылайык. Анан ашкана болот. Ар бир кабинеттер, лабораториялар, окуу кабинеттери дагы азыркы заманбапка ылайык. Белгилей кетсек, Борбор калаада капиталдык курулуш башкармалыгынын көзөмөлүндө жаңы окуу мекемелерин куруу иштери уланууда. Жалпысынан жаңы окуу жылына карата Бишкекте 15 мектеп жана 1 бала бакча ачылат. Курулуп жаткан бардык социалдык объекттер республикалык бюджеттен каржыланат. Акмөр Нурдинова, Жанадил Абубакир уулу, ЭлТР, Бишкек.